Бирок жогоруда келген мисалга караганда, Кыргызстандагы мурабаха келишимине салынып эсептелген эсеп Иордания өлкөсүндө flat model, башкача айтканда, жөнөкөй моделге салынып эсептелет. Мисалы, Иорданияда Ислам банкы машинаны 13 000 долларга сатып алса, бул жерде 13 000 доллар 9217 Иордания динары болот. Андан кийин кардарга үстөк баасын кошуп, 3,66 кирешечени менен 3 жылга бөлүп төлөө үчүн 10 228 Иордания динарына сатат. 10 228 Иордания динары 14 426 доллар болот. Кардар бул сумманы 36 ай ичинде, башкача айтканда, 3 жылга бөлүп төлөйт. Бул жерде банктын кирешеси 3 жылда 1011 Иордания динары болот. Ал эми 1011 Иордания динары 1426 доллар болот. Кардар айына 284 Иордания динарын төлөйт. 284 Иордания динары 400 доллар болот. Айырмачылык: Кыргызстанда мурахаба келишими боюнча жана башка банктык эсептер аннуитет, башкача айтканда, амортизация модель менен эсептелгени үчүн жылдык кирешечени жогору болгондугуна байланыштуу жалпы каржылоо суммасы көп чыгып жатат. Анткени үстөк баа менен соода пайдасы ар ай сайын төлөнүп бүткөндөн кийинки калган суммадан эсептелет. Бул эсептөө модель англис тилинде reduced balance, баланстын азаюусу деп аталат. Анткени төлөнүп бүткөндөн кийинки калган негизги сумманын калдыгы азайган сайын ижара акысынын дагы карызы азаят. Анын тескерисинче, төлөнүп бүткөндөн кийинки калган негизги сумманын калдыгы азайган сайын негизги карыздын суммасы көбөйөт. Анткени үстөк баа менен соода пайдасы төлөнүп бүткөндөн кийинки калган негизги сумманын калдыгынан эсептелет. Ал эми Иордания өлкөсүндө мурабаха келишим боюнча эсеп жөнөкөй жана туруктуу модель менен эсептелет. Бул модель англис тилинде flat model, жөнөкөй жана туруктуу модель деп аталат. Анткени төлөнүп бүткөндөн кийинки калган негизги сумманын калдыгы азайса дагы, ижара акысынын карызы менен негизги карыздын суммасы өзгөрбөй туруктуу калат. Анткени үстөк баа менен соода пайдасы жалпы каржылык суммасынан эсептелет. Аннуитет жана амортизация моделдери дээрлик окшош: башында пайыз көбүрөөк, кийин азаят. Калган сумма азайган сайын пайыз да азаят, негизги карыздын үлүшү көбөйөт. Ошондуктан бул эсеп модели коммерциялык банктарда көп колдонулат. Анткени коммерциялык банктарда пайыз калган карызга эсептелет. Амортизация моделинде үстөк баа менен соода пайдасы дайыма төлөнүп бүткөндөн кийинки калган суммадан эсептелет. Туруктуу жана жөнөкөй моделде үстөк баа менен соода пайдасы дайыма баштапкы суммага эсептелет. Жөнөкөй жана туруктуу моделинде ай сайын негизги карыз бирдей төлөнөт, пайыз болсо барабар азайып барат. Кыскасы, пайыз дайыма толук суммага эсептелет. Эми айтылгандарды жазуу түрүндө түшүндүрө кетсем. Мурабаха боюнча машина алуу Кыргызстан мисалында машинанын наркы 13 000 доллар деп айттык. Баштапкы төлөм 0 деп айттык. Каржылоо суммасы 13 000 доллар, анткени баштапкы төлөм болбогондуктан. Жылдык киреше чени 19% деп айттык. Жылдын саны 3 жыл деп айттык. Ошондо үстөк баасы менен соода пайдасынын суммасы 7410 доллар. Жалпы каржылоо 20 400 доллар. Ай сайын төлөнчү сумма 567 доллар. Машинанын наркы 13 000 доллар, аны жылдык киреше чени саны болгон 19%га көбөйткөндө 2470 доллар чыкты. Бул банктын үстөк баасы менен соода пайдасынын бир жылдык кирешеси болгондуктан, эми бизге 3 жылдык киреше керек. 2470 долларды 3 жылга көбөйткөндө 7410 доллар чыкты. Аны 13 000 долларга кошкондо 20 400 доллар болуп чыкты. 20 400 долларды 3 жылдын ичинде 36 ай болгондуктан, 567 доллар болуп чыкты. Ай сайын төлөнчү сумма, демек, 567 доллар. Мурабаха боюнча машина сатып алуу Кыргызстан мисалында айттык. Эми болсо мурабаха боюнча машина сатып алуу Иордания мисалында айтсак, мисалы, машинанын наркы 13 000 доллар деп айттык. 13 000 доллары 9217 Иордан динары болуп эсептелет. JOD деген Жордан динары. Баштапкы төлөм 0, каржылык суммасы 9217 Иордания динары. Жылдык киреше чени 3,66% болуп эсептелет. Жылдын саны 3 жыл. Үстөк баа менен соода пайдасынын суммасы 1011 Иордания динары. Жалпы каржылоо 10 228 Иордания динары. Ай сайын төлөнүүчү сумма 284 Иордания динары. Түшүндүрмө: машинанын наркыны 13 000 доллар деп айттык. Ал 9217 Иордан динары болот. Аны болсо жылдык киреше чени болгон 3,66%га көбөйтсөк, 337 Иордан динары келип чыкты. Бул 337 Иордания динары банктын үстөк баа менен соода пайдасынын бир жылдык кирешеси болот. Бизге эми 3 жылдык киреше керек болгондуктан, 337ни 3 жылга көбөйтсөк, 1011 саны келип чыкты. Аны болсо машинанын наркы болгон 9217ге кошсок, 10 228 жалпы каржылоо суммасы келип чыкты. Жалпы каржылоо суммасы болгон 10 228ди 3 жылда 36 ай болгондуктан, аны бөлсөк, 284 Иордания динары келип чыкты. Ай сайын төлөнчү сумма, демек, 284 Иордания динары. Иордания динарын АКШ доллары кыла турган болсок, 337 Иордан динары 475,32 доллар болду. 1011 Иордания динары 1426 АКШ доллары болду. 10 228 Иордания динары 14 426 АКШ доллары болду. 284 Иордания динары 456 АКШ доллар болду. Жалпы каржылоо суммасы доллар менен 14 426 доллар болсо, ай сайын төлөнчү сумма доллар менен 400 доллар болду. Эми айырмачылык, эки мисалдын айырмачылыгын айта турган болсок, Иорданияда жалпы сумма 14 426 АКШ доллары болсо, Кыргызстанда жалпы сумма 20 400 АКШ доллары болду. Иорданияда ай сайын төлөнчү сумма 400 доллар болсо, Кыргызстанда ай сайын төлөнчү сумма 567 доллар болду. Ошондо жалпы суммада 6000дик айырма болсо Иордания менен Кыргызстандын ортосунда, ал эми ай сайын төлөнчү суммада 167 доллар АКШ доллары айырмачылыгы бар. Ал эми мурабаха бүтүм аркылуу унаа сатып алуу Кыргызстан мисалында жалпы кошумча төлөмдөр жана чыгымдар тууралуу айтып кетсем, машинанын наркы 13 000 доллар, баштапкы төлөм 0, каржылоо суммасы 13 000 доллар, жылдык киреше чени 19%, жылдын саны 3 жыл, үстөк баа менен соода пайдасынын суммасы 7410 доллар, жалпы каржылоо 20 400 доллар, ай сайын төлөнүүчү сумма 567 доллар. Камсыздандыруу, такафул камсыздандыруу суммасы 20 доллардан 40 долларга чейин болсо, ал эми кээ бир ижара компаниялары 400 доллардан 600 долларга чейин алат. Бир жолку кошумча төлөмдөр: документти оформление кылуу акысы 30 доллардан 80 долларга чейин, административдик комиссия, мисалы, госномер, 15 доллардан 30 долларга чейин. Бир жолку Кыргызстанда кошумча төлөмдөр, комиссия 0,5тен 2 пайызга чейин болот экен. Ошондо биз орто эсеп менен 1 пайызды 13 000 долларга көбөйтө турган болсок, 130 доллар чыкты. GPS трекерди орнотуу суммасы 110 доллар болду. Бул дегени, кээ бир ижара компаниялары техниканы көзөмөлдөө үчүн GPS орнотот экен. Кассага төлөнчү төлөмдөр болсо, жалпы 300 доллардан 400 долларга чейин, орточо эсеп 250 доллар. Мурабаха боюнча машина сатып алуу Иордания мисалында жалпы кошумча төлөмдөр жана чыгымдар тууралуу айтып кетсем, машинанын наркы 13 000 доллар деп айттык. Иордания динарында 9217 Иордания динары болот. Баштапкы төлөм 0, каржылоо суммасы 9217 Иордания динары, жылдык киреше чени 3,66%, жылдын саны 3 жыл, үстөк баа менен соода пайдасынын суммасы 1011 Иордания динары, жалпы каржылоо суммасы 10 381 Иордания динары, ай сайын төлөнчү сумма 288 Иордания динары, өз ара кепилдеш такафул камсыздандыруу фондунун суммасы 153,42 Иордания динары болуп эсептелет. Бир жолку кошумча төлөмдөр: документтерди оформление кылуу акысы 0,3%, административдик комиссия 5 Иордания динары, комиссия жок, GPS трекерди орнотуу суммасы жок. Жалпы кошумча төлөмдөр 36,143 Иордан динары, документтерди оформление кылуу акысы 31,143 Иордан динары, административдик комиссия 5 Иордан динары. Жалпы кошумча төлөмдөр доллар менен эсептегенде, документтерди оформление кылуу акысы 43,93 доллар, административдик комиссия 7 доллар. Негизги айырма: Иорданияда кассага төлөнчү төлөмдөр аз. Эми болсо эки модель ортосунда айырмачылыкты мисал катары кагаз жүзүндө түшүндүрө кеткенге аракет кылсам. Мисалы, аннуитет амортизация модели: негизги сумманын калдыгы, ижара акысынын карызы, негизги карыз суммасы, ай сайын төлөм, убакыт айлар деп бөлдүк. Мисалы, 13 000 доллар машиненин негизги наркы, ал эми ай сайын төлөм 476 доллар. Аны экиге бөлө турган болсок, 238 доллардан туура келди. Кайсыга туура келди? Ижара акысынын карызы негизги карыз суммасы болуп. Ал эми негизги сумманын калдыгы азайган сайын ижара акысынын карызы азаят, негизги карыз суммасы көбөйөт. Мисалы, экинчи айдан эсептей турган болсок, 12 730 доллар болду. Ижара акысынын карызы 206 доллар, негизги карыз суммасы 270 доллар. Экөөнү кошкондо 476 доллар болду. Ай сайын төлөм 476 доллар, эч качан өзгөрбөйт. Мисалы, үчүнчү айдан эсептей турган болсок, 12 456 доллар болду. Ижара акысынын карызы 202 доллар болду. Негизги карыз суммасы 274 доллар болду. Экөөнү кошкондо 476 доллар болду. Ошентип жетинчи айга келе турган болсок, негизги сумманын калдыгы 11 317 доллар болду. Ижара акысынын карызы 185 доллар болду. Негизги карыз суммасы 291 доллар болду. Ай сайын төлөм экөөнү кошкондо 476 доллар болду. Ошентип жалпы ай 36 ай болгондуктан, машинанын наркы 13 000 долларга кошуп 17 136 доллар төлөнөт. Негизги сумманын калдыгы ошентип баары 0 долларга түшөт жана аяктайт, бүтөт, карыз бүтөт. Ал эми кийинки модель тууралуу айта кетсем, ал модель жөнөкөй туруктуу модели. Негизги сумманын калдыгы, ижара акысынын карызы, негизги карыз суммасы, ай сайын төлөм, убакыт айлар деп муну да бөлдүк. Бул туруктуу модельдин туруктуу болуп эсептелип айтылып калган себеби, ижара акысынын карызы өзгөрбөйт, негизги карыз суммасы да өзгөрбөйт. Ал болсо 361 доллар менен башталат дагы, акыр аягы 361 доллар менен аяктайт. Негизги карыз суммасы да 206 доллар менен башталып, акыр аягы 206 доллар менен бүтөт. Мисалы, негизги сумманын калдыгы экинчи айдан 12 794 доллар болсо, ижара акысынын карызы ошол эле 361 доллар болду. Негизги карыз суммасы да 206 доллар болду. Ай сайын төлөм 567 доллар. Ал болсо 361ди 206га кошкондо 567 доллар болуп чыкты. Үчүнчү айдан эсептей турган болсок, негизги сумманын калдыгы 12 588 доллар болуп азайып атат. Ижара акысынын карызы 361 доллар эле болуп атат. Негизги карыз суммасы да 206 доллар болуп өзгөргөн жок. Экөөнү кошкондо 567 доллар болду. Ошентип жетинчи айга түшө турган болсок, негизги сумманын карызы азайып азайып 11 764 доллар болду. Ижара акысынын карызы 361 доллар болуп өзгөргөн жок. Негизги карыз суммасы да 206 доллар болуп өзгөргөн жок. Экөөнү кошкондо 567 доллар болду. Ошентип банктын үстөк баа менен соода пайдасы 3 жыл ичинде 7410 доллар болду. Ал эми машинанын негизги суммасы болгон 13 000 долларга кошуп, 3 жыл ичинде 20 400 доллар төлөндү. Бул сумма болсо 36 айга бөлүнүп, негизги сумманын калдыгы болгон 0 менен бүтөт дагы, карыз жабылат. Ал эми эки модель ортосундагы негизги айырмачылыктарды айта кетсем, айырмачылыктары: амортизация аннуитет моделинде соода пайдасы дайыма төлөм бүткөндөн кийинки калган суммадан ай сайын эсептелет. Ал эми жөнөкөй туруктуу моделинде болсо соода пайдасы дайыма баштапкы суммага эсептелет жана ай сайын өзгөрбөй, туруктуу болот. Эскерте кетчү нерсе: жогоруда келген баардык мисалдар болжол түрдө эсептелди, ошондуктан эки же үч сан жогору же өйдө төмөн болушу мүмкүн.